Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы? Биз бүгүн Спринтер саткан катарга да түшүп калдык. Кезекте биздин чыгаруучу видео ушул Спринтерлерге болгон баалар. Бул жерде Спринтер 297ден баштап 2008, 2015, кыскасын айтканда, грузовой, грузопассажир, анан будка, могул сыяктуу гиганттар дагы арасында бар. Сиздер жайлуураак отуруп алып тамаша кылыңыздар. Тууганыбызга ийгилик, жакшы сатып алың. Алгач ушул машинеден көрсөтүп коелу. Бул машина боюнча видео обзор отдельный чыккан. Так, машинени 12 000 доллар сурап атат, срочно сатат экен өзүн. Түшүрүп беребиз арзанга. Дагы түшүрүп беребиз деп атат. Жакшы түшүрүп беребиз. Ооба, жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Если видеонун комментарийге машина боюнча полный обзорду комментарийге коюп коебуз, туугандар. Жакшы, андан кийин мындай Рекс турат. 2010 экен, 2.7. Аркаңкы мост пневма дейт. Пневма экен. Односкат экен болгондо да, будка. Карап көрө бересиздер. Так, андан кийин мындай да дубль кабина сиздикиби? Так, Mercedes-Benz Sprinter, чыгарылган жылы 2003, 2.2 дизель дейт, 12 500 доллар. Дубль кабина. Жеңил машинага вариант барбы? Азыр сурап беребиз. Ички салонуну бир сыйра көрсөтүп коеюн. Баягы мен көп айтам. Баягы Суусамырдагы боз үйлөрдүн алдында жалаң ушундай дубль кабина менен ушундай Спринтерлер турат, билесиздер, а? Кандай машинага вариант бар? Любой, кандай болсо. Любой, үстүнө акча кошуп берсе болот. Болбосо башына баш дагы боло берет. Машинаны көрөбүз. Машинаны көрүп, легковой унааларга вариант бар экен, туугандар. Жакшы, көрө бересиздер. Так, андан кийин бул Крафтер, 2012 жылы чыгарылган, 2.5. Бул дагы обмен болот экен, 0770 менен 82 82 82. Баасы канча бунун наличкага? Муну да 12 000 доллар деп атыптыр, сүйлөшөбүз дейт. Бул дагы обмен болот экен да? Бул дагы обмен болот. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Нуркейжинен. Так, мындан да бир средний база экен. Чыгарылган жылы 2000, 2.2 механика дейт. Бул да вариант бар экен. Машина кимдики экен? Легковойго вариант барбы, байке? Жеңил автоунаага алмашуу жолун карайсызбы? Эмне машина? Эми элдер предлагать этет да. Жакшы болсо, мага ылайыктуу болсо. Болду, туугандар. Жакшы болсо, бул аксакалга ылайыктуу машина болсо, автомат коробка болсун, а? Баары механика деле болот. Механика деле боло берет. Бензинди азыраак ичкен машина болсун, а? Болду, туугандар. Эгерде алмашуу жолун карайбыз дейт, чалып байланышып көрө бересиздер. Жакшы. Бишкекте болобу машина? Ооба, Бишкекте. Нуркейжи. Жакшы, акебиз. Ооба, көрө бересиздер жаккан болсо. Так, улантабыз. Мында бир холодильник турат. Volkswagen кайсы эле бул? Крафтер. Так, 13 000 доллар сурап атыптыр. Бул да срочнобу? Спринтерлер эмне баары эле срочно болуп кеткени? Бул минус 20га чейин кармайбы? Минус 21ге чейин, туугандар. Ичинде эки холодильниги бар экен. Баягы балык салык тартканга, овощ фрукты тартканга аябай сонун вариант. Так, жакшы, көрө бересиздер. Андан кийин мында Спринтер турат. Двухскат экен, 2004 жылы чыгарылган, 2.7 механика. Бул да срочно дейт. 10 500 доллар, 0500 менен 12 82 15. Бул да двухскат, грузопассажир окшойт сиягы. Состояниясы орто. Өтө таза эмес, өтө баягы өлүп калган эмес. Абалы орто экен. Так, жакшы. Бул боюнча мурда тартылган. Так, мындай грузовойлорду дагы сиздерге көргөзөйлү. Чыгарылган жылы 97 экен, 2.9. Машина боюнча көрдүңүздөр. TDI мотор, Европадан жаңы келген окшойт. Колго тиери канча экен, шеп? 13 500 доллар. Көрө бересиздер. Оформление болду элек, а? Растаможка эле болгон. Растаможка эле болгон. Оформлениясына канча кетет булардын? 220 доллар. 220 доллар. Почти 20 000 плюс-минус кетет экен. Так, жакшы, көрө бересиздер. Андан кийин мындай дагы бирөө турат. Мен, туугандар, баягы тазаларын тартып атам. Өтө тазаларына жаңы келгендердин. Машинанын баасы жок. Ох, ата, мынауну эмне кылып жасап койгон, э? Мына шагыл жолдо такырай бербейби, полный алмаштырып коюптур. Ассалому алейкум. Так, 25 500 доллар экен Спринтер. 515 44 экен. Пробеги 190, 184 000, 2010-жылы, 2.2 CDI мотор. Так, 550 менен 70 70 85. 4 ВД экен. 4 ВД. Охо, көрө бересиздер. Телефон номерге чаласыздар, кызыктар болсоңуздар. Так. Ассаламу алейкум. 12 500 доллар дейт. Спринтер Rex 315 евро 4 дейт. 2007 жылы чыгарылган. 0703 45 46 78. Бул средний базада Rex 01 Бишкекский учет. Колго тиери канча экен? 11,5. Бул чисто грузовой, а? Ассаламу алейкум. Тааныштар. Ички салон боюнча мен көргөзүп коеюн. Тат. Так, ички салону боюнча, ого, монитор бар го. Android монитор бар экен. Задний вид барбы, камера? О, отсек бар экен. Канча болот эми колго тиер? Жакындатып айтып коеюн. 11 болсун. 11ге бересиз. Жакшы. Көрө бересиздер, туугандар. Жасай турган эмнелери бар? А, лобовойду алмаштырыш керек экен, трещина бар экен. Болбосо калган жагы жакшы, э? Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Чала бересиздер, туугандар. Карап көрөсүздөр. Дагы аралатып тартайлы сиздерге. Мында дагы бир средний базада Спринтер турат. Баасы жок экен машинанын. Машинанын баасы жок. Наркы өтүп кетеличи, чё-то мына жакта да жакшы машиналар бар окшойт. Мынанда наращен борт жасап коюптур. Сары экен. Так. Спринтер 2002 жылы чыгарылган, 2.2 CDI мотор, Германиядан келип тур, 13 000 доллар. 0508 10. Так, 0508 менен 10 35 35 номерге чала бересиздер. Так, ички салон боюнча. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ички салон боюнча эми аракет кылыптыр. Автономка иштейби? Иштейт. Аракет кылыптыр бирок. Нарашын борту жасаптыр. Колго тиери канча эми? Колго тиери сүйлөшөбүз. Канча сүйлөшкөндө? 12,5. 12,5 миң болот экен, туугандар. Көрө бересиздер. Оформлениясы менен. Оформить этип дагы берет экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы экен состояниясы. Так, жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Мынында дагы бир грузопассажирский турат, Mercedes-Benz Sprinter 2010, 2.7 автомат коробка экен. Телефон номерди көрдүңүздөр. Состояниясы жакшы окшойт. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы ден соолук, иштериңиз? Охо. Үстүндө полкаларга чейин. Теска барбы? Ящиктерге чейин, Нуркейчи. Пай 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 деп тартсам. Так, жакшы экен. Көрүңүздөрчү. Охо, бу салон панель жакты эмне кылып койгон се? Жылтыратып. Так, вообще сонун не. Көрө бересиздер. Колго тиери канча эми? 15. 15, э? Обмен вариант жок. Же барбы? Жок. Только нак. Мотор 2.7. Мотор 2.7 экен. Бишкекте болот, а, машина? Болду, туугандар, чала бересиздер. Бирок состояниясы өтө жакшы экен. Мындан самосвалды көтөрүп атат окшойт. Жакка төгөт. Бул газ 53 экен да, эсебиге, а? Рама жактарын полный жасап чыгыптыр, туугандар. Антикор бериптир. Жакшы. Бул электрический экен да, мотор? Же май мененби? Электрический. Ошондойбу? Май жок болсо иштебейт. Ток жок болсо да иштебейт. Жакшы экен. Майың жок болсо электрический иштетесиң. Тогуң жок болсо май менен иштетесиң. Так, Спринтер 413 дейт, 16 000 доллар экен. 0709 58 08 08 экен. Мынакей, тик кылып көтөрүп койду. Жакшы көрө бересиздер. Мынакей, мындан дагы бир жакшысы турат, 2004 экен. Жакшы аракет кылыптыр, покрасканы келтириптир бирок. Ичин да көрсөтүп коеюн. Ого, вообще таза, бар жогун жасап чыгыптыр, көрдүңүздөрбү? Колго тээри канча экен, шеп? Колго тээри канча экен? Баасы канча, баасы? 11,5. 11,5 бере турган жериңиз? Бере турган жерим 11,5. 11 500 болот дейт, туугандар, боло турган жери. Жакшы экен состояниясы. Сиздики канча болду? Ассалам алейкум. Ассалам, 13. 13 000. Круиз контроль бар экен, а? Иштейби? Электропакет жакшы экен. Так, бул будка. Так, кып-кызыл, бордовый цветте. Чыгарылган жылы 2001 экен, 2.2 механика. Телефон номерди көрдүңүздөр. Так, буга дагы чала бересиздер. Мында дагы бир Рекс турат. Растаможен дейт, не оформлен. Цена 13 700 доллар экен. 0501 500 051 экен. Бул да жаңы келиптир. Так, ошонун жанында дагы бирөө турат. Так, улантабыз. Мында дагы бир грузовой турат. Машина боюнча информацияны көрдүңүздөр. Чала бересиздер. Жакшы. Так, 01 Бишкекский. Нуркейжиден. Мунун баасы канча экен, тууган? Баасын байке өзү айтсын анан буюрса. Ким байкең? Басып кеткен болчу. Меники. Сеники эмеспи? Так, бул жанагы шаар ичинде айдасаңыздар болот. Автомат коробка экен, а, байке? Келиңиз, кириңиз нары. А? Автомат зимейка түбү. Зимейка экен болгондо дагы, туугандар. 2.2 объем экен. 2.2. Кожа экен, э? Кожа, рожа. Кожа, рожа. Карап атасыздарбы? Жок. Болду же, түшүп калдыңыз эми. Чыкпай эле коюң эми, карай бериң. Так, мындан дагы бир спринтер турат. Үстүнө капталында жанагы көлөкө кылган зонтасы бар экен. Машина боюнча информация. Чыгарылган жылы 2002 экен, 2.2. Буну да карап көрө бересиздер. Так. Жакшы, туугандар, көрдүңүздөр. Аз да болсо сиздерге маалыматты жеткирип койдук. Спринтерлердин баалары боюнча. Каналга катталып, лайктан бир сыйра басып коюңуздар. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.